Азыр ырдала турган ырга кайрылайын. Азыр балканактай акын, көрүнүктүү журналист Олжобай Шакирди билесиздер. Бир күнү жатаканада жашайм, Олжоком келди. «Элмирбек, сенин „Жалгыздыктан жадап бүттүм“ деген ырың жалгызсырап атат, ушунун бир уландысы керек го», — деп. Бир чети мага тапшырма болсун дедиби, анан экинчи чети чыгармачыл адамдар байланыш турбаса болбойт. Анан мага ыр алып келиптир, «Жолукпай койгун эми» деген ыр экен. Анан окусам, чындап эле жалгыздыкта коштошуу менен үндөшкөн, ортосунда кандайдыр бир байланыш бар. Ошол ырды берди. Анан негизи мен баягы өзүмдү кыйнап, кыстап обон чыгарып көрбөгөн жаным, бул ырга негедир обон чыкты. Кудай буюрса, азыр ырдалып жүрөт. Айрыкча Улан Качкыналиев деген уулуңуздар бар. Улан келип ошол ырды бир аткарып берсе. Көп мезгил көксөдүм, көңүлдөн өчпөдүм, өзүңсүз жап жалгыз өксөдүм, өксөдүм. Бул өмүр азбы, көппү, мұңайым күндөр өттү, бурулуп буралып келгениң жок. Эй, жол тосуп жүргөн азап, жолуңдан күттүм тажап, жолукпай койгун эми, эй, жолуңдан бүттүм тажап, жолукпай койчу дегин ай, жолуңдан бүттүм тажап. Олуксам жаш төгөм, бул тагдыр өчпелем, жалгызда жалгыздан жалындап өртөнөм. Жаз күттүм, жаз да келбей, жай күттүм, жайда келбей, жал жалым, жал жалым, кайда кеттиң? Эй, жол карап жүргөн азап, жолуңдан күттүм тажап, жолукпай койгун эми, эй, жолуңдан бүттүм тажап, жолукпай койчу дегин, эй, жолуңдан бүттүм тажап. Көп мезгил көксөдүм, көңүлдөн өчпөдүң, өзүңсүз жап жалгыз өксөдүм, өксөдүм. Бул өмүр азбы, көппү, эй, мұңайым күндөр. Келгениң жок. Эй, жол карап жүргөн азап, эй, жолуңдан күттүм тажап. Жолукпай койгун эмиң, эй, жолуңдан бүттүм тажап. Жолукпай койчу дегиң, эй, жолуңдан бүттүм тажап. Жолукпай койчу дегиң, эй, жолуңдан бүттүм тажап. Жалганып сезим күйбөстөй, жадаша бастык сүйдөшпөй, көнөктөй жамгыран сайын көңүлү бизге үндөшпөй, башкабың айтчы сыйларың, башкабың айтчы кыйбарың. Булутту карап калкыган буркурап, буркурап, эй, буркурап, неге ыйладың, эй? Соротор сөздү таба албай, соңуңдан ээрчип барам жай. Суу болуп бүткөн боюбуз куюлат түшөр аянбай, боздотуп жүрөк кылдарын, бошотуп мени кыйнадың. Шокумун коштоп жамгырдың, шолоктоп, шолоктоп, ай, шолоктоп, неге ыйладың, эй? Жалыганбы сүйүп издегин, жалганбы сезим издери, арманбы ушул дүнүйө, арманбы өмүр тизмеги? Башкабың айтчы сыйларың, башкабың айтчы кыйбарың. Булутту карап калкыган буркурап, буркурап, эй, буркурап, неге ыйладың, эй? Шокумун коштоп жамгырдың, шолоктоп, шолоктоп, ай, шолоктоп, неге ыйладың, эй? Неге ыйладың, эй? Урматтуу агайын туугандар, ушул Токтобек ырдап кеткен ырдын кичине баянын айтып койбосом болбойт. Анда мен 18ден 19га караган убагым жаш. Анан кийин бир жылы бир ушундай сонун бир жаз келди. Жанды элжиреткен шумдуктай жаз, ички сезимдерди туйлатып турган убак. Ошондой кезде Зайырбек Ажыматов деген досум келди. Келип, экөөбүз сүйлөшүп отуруп, анан бир уялат да, улам эле бир нерсени айтайын деп эле айта албай кысынып атат. Анан чөнтөгүнөн бир бүктөлгөн жупуну барак алып чыкты. Анан уялып атып: «Эмке, муну бир көрчү», — деп эле берди. Анан ошону менен Зайыр кетти. Карап көрсөм, ыр «Жамгыр дагы кусамат» деген ушул ыр экен. Анан кийин баягыны алдым дагы, кыңылдап отуруп, бир ыргак чакырып атат, обон чакырып атат. Ошону менен бир обон чыккандай болду. Зайыр кийин келгенде уялып отурдум. Мен уяла баштадым. Бир обон ырдап бергим келип атат. «Зайыр, эми угуп көрчү муну», мындай деп бирдеке деп алып, анан мен ага ырдап берип атам. Ошону менен ошол болду. Кийин бир күтүүсүздөн Зайырдын айылына барып калдым. Ошол жакта жүрсөм, бир бала келип эле менин ырым ырдап атат, баягы «Жамгыр дагы кусамат» деген. Көрсө, баягы отурганда Зайырбек мага билгизбей, өзү баягы журналист дагы эмеспи, акындан сырткары, анан жаздырып кеткен экен да. Ошону анан ырдап, өзүнчө эле айылда чыгарма болуп калыптыр. Анан кубанып, а мына элге тарап атса, обон ыр жакшы болгон экен деп. Мына өзүңүздөр көрүп, эми Зайырбек дагы балканактай чоң акын болду. Бул ырды болсо моминтип Токтобек Асаналиевдей ырчылар ырдап атат. Мүмкүн, ушул араңыздарда Зайырбек Ажыматов өзү деле отурат болуш керек. Заке. 20 жылда эмне деген гана ырчылар, жылдыздар болгон жок. Өчтү көпчүлүгү, кайра күйдү дегендей. Ал эми эмикебиз ушул 20 жыл аралыгында 16 жашынан, 14 жашынан баштап ушул элдин сүймөнчүлүгүнө айланып, ошол бойдон элдин жүрөгүнөн орун алып, ар тармакта өзүнүн өнөрүн көрсөтүп келатат. Бул чындыгында чоң бакыт. Мындай бакытка баардык эле өнөр ээлери эгедер боло бербейт. Ошол эле учурда чыныгы талантты, нукура талантты баалай билген эл болгону кыргыз элибиздин бар экенине шүгүр дешибиз керек. Эгер нукура талантты баалабай, элдик өнөрдү баалабай, массалык маданиятты ээрчип, эстрада ырчыларын баалап кеткенде кандай болот эле? Элибиз адилет экенине дагы шүгүр кылып, досум, ушул 20 жылдыгың кут болсун. Мисалы, ушул жанагы ырдын багын ачкандай, дагы башка көпчүлүк акындардын багын ачып, аман эсен жүрөр. Жаман сөз тийбесин, жаман көз тийбесин, бар бол. Мен акын деп калды, бир эки ооз сөз айтып кетейин. Ал кезекте жүрөк чирикин шок эле, алоолонуп жанып турган чок эле. Анда деле буулукчубуз, а бирок көңүл мындан ток эле. Жалың кезде ыр обондор жомоктоп, жашоонугу өз ыргагын жоготпойт. Ошол жамгыр басылган жок мендеги көөдөнүмдө, ыйлайт жүрөк шолоктоп, туйлайт жаным учуучудай туурунан. Түшүнүксүз ой жорумга куурулам, сен жан салган ырларга окшоп, эмике, кусаланам, сагынамын, буулугам. Акын ырдайт, акын ыйлайт күнүгө. Буулук сайыр, буулугу да дүнүйө. Билесиң да, жалгыз болот көк жалдар, билбей таны жамыраган көп жандар. Коштогула жакшыларды жакшылар, кол чапкыла жүрөгүндө өрт барлар. Сен ырдасаң. Улуу тоолор күңгүрөп, суулар тунуп, ай жылмайып, күн күлөт. Эрге элмер көңүл бугун таратып, элиң сени коштоп турат дүңгүрөп. Ыр берсе деп жайнаган жаз, күткөн күз. Биз өмүрдөн кай берен ыр издейбиз? Эл бактылуу болсо жетет ыр уккан. Сен экөөбүз ырдан бакыт күтпөйбүз. Сен обончу, актер, төкмө акын да, манасчысың, ар өнөрүң асылба. Мен бактылуу, досу болгон жакшынын. Эл бактылуу, Элмир беге кашында. Ак бозатчан үзөңгүлөр кагышып, омуроодон чыккан буудан карысып, кайдан атып, кайдан батып, биздин күн кайда кетип баратабыз жарышып? Кайда биздин кат жазышчу ак барак? Кайда биздин чалгыны курч жаш канат? Сезимдерди кошо жутуп кеткенби сен экөөбүз жетон салчу автомат? Сен өзгөрдүң, мен да бир аз башкамын. Кызыл чоктон көтөрүлдү ак жалын. Автобуста орун берсе жаш кыздар атаң көрү жаман боло баштадым. Коркутпаган аска жолдон тоссо да, балдар элек түшкөн сууга, отко да, жетон дагы түшкө кирет. О, бүгүн автоматтар алмашса да соткага, каттиңдечи сыздайм мен да ичимден. Асыл курак узапарат тизилген кайыктайбыз көк иримде калаксыз. Шамал тагдыр кайдайдарын түшүнбөйм, катаал тура жашоо сыры билгенге. Кайтпай калдык кайран ошол күндөргө, бул өмүрдөн таппай башка олжону. Бизге тагдыр өнөр жолун жолдоду. Бар бол, Элмир, бар бололу баарыбыз, жаштыгыбыз ырда калса болгону. Күттүрүп койдук эми акындарды. Ой, буларың чатак турбайбы, кезек бербей ырдайбы? Поэзия менен айтышкан, досум, биринчи көрдүм мындайды. Анткениң алтындай биздин агалар көрсөң эргип кеткен турбайбы. Ал эми Элмирбектей агабыз издесе кайдан табабыз? Зайырбек агам келгенде экөөнүн кыялың учту сабалай, кыялың учуп сабалай, тетиги булуттардын аралай. Атайың келип калган соң кантип, досум, кетебиз бүгүн алтоо сөзгө жарабай? Болгону колдоюбу, кезек биз күттүк. Ой, колундагы момпосун деги тарттырып ийген баладай. Залдан чыгып айтышкан Зайырбек агам төргөңөт. Эл менен бирге олтурган эми сахна деген өргөңөт. Ой, достум, кудуретин карачы, булар булугуп кеткен өңдөнөт. Ой, болот кубат тайлактан Элмир Зайыр буурабы? Тартырып ийип кезекти кубат болот куурады. Ой, коркпогун, болот, коркпогун, тартырып ийген момпос уйдун эл алып берет туурабы? Ой, Элмирбек деген ак таңдай, Болот деген жаш таңдай. Элмирбек байке мырдаса, тамганы ташка баскандай. Эл алдына келгенде Болот ырдаш керек жасканбай. Карарып күттүң кезекти, кара булут асманда каптап туруп алгандай. Ой, Элмирбектей устат бары, досум, экөөбүзгө бактыда. Азыркы болгон окуя, досум, момпос уйдан таттуу да. Сен дагы, досум, ак таңдай буйдалбай ырдап өткүнүң бучкака төнү чапкандай. Сен деле кубарып күттүң кезектиң, ой, кургакчылык жергемдиң ошол каптап туруп алгандай. Ак кара деп бул жерден Болот салбасак болду жаңжалды. Бүгүн майрам, бүгүн той, калкым, айтпайлы чың арманды. Ой, Элмирбек байкем, Курманбек Зайыр Аккан деген балбанбы? Экөөбүз дос болуп жүрсөк ушинтип жең, ушул сөзүм жалганбы? Тетири карайт комуздар, досум, таарынышып калганбы? Комуздары таарынышып калганбы, ал кептиң айттың ырастай. Элмикен менен Закебиз азыр кептердиң айтты кынаптай. Мына 20 жылдык кечеси, биз 20 жашта балдарбыз, бизге 20 жылдагың ырактай. Анда сол колгоң алам комузду, бүгүн досумду жалгызсыратпай. Бирөөнө комуз жанжыргала, бирөөнө комуз таякта. Сол колгоң алдың комузду, досум, черткениң болсо каякта? Алдаймын деп ойлобо, Кубат алдатпаган саякта. Ой, эл үчүн кылсаң кызматтан, ажал сенин эрите албайт. Сол колгоң алганың менен Болотум баары бир, досум, черите албайт. Эл алдына келгенде тагыраак айтсаң оюңду. Сол колго комуз алдым деп көтөрө бербе боюңду. Анда болсун жардамым, досум, алмашалык орундуң. Эмгек кылсаң алырасы, досум, ажал сенин эрите албайт. Ал Элмикемдин өнөрүн эл баалайттан, эл тандайт. Сын тагып мага койдудан, өзүң оң колу менен черте албайт. Мынаң Элмирбектей агам бар, бүгүн элге кызмат кылам деп Элмирбек ага тердепсиң. Замандың айты баргандай, мына залкарлар өскөн жерде өстүң. Акындык жактан келгенде жан агаң ошол теңдешсиң. Кубаттай досум жакшы айтты, бири бирин карап комуздар бүгүн комуздардан элдешсин. Окшошту комуздар, ордонун оозун кайтарган, ой, элим найзасындай желдеттин. Эч качан элим унутпайт, калкым Элмирбектей жоргосун. Комуздар эмиң окшошту, досум, урушкандан болбосун. Артыңда турган шакирттер Элмирбек байке жолдосун. Сизге бир каалайм ийгилик, Кудайым өзү колдосун. Эгемен элдин желегин аянтаң эки солдат коргосун. Экөөбүз кайтаралы чың Элмирбектин ордосун. Таң каламын кубатка мен, таң каламын болотко. Окшошом дешет буларың ормондон калган жомокко. Таң каламын аркыга, таң каламын беркиге. Көк жалдарга окшошуп көрк кошсом дейт көркүңө. Жеңел Мирбек зайырды кайтарып ээ болсом дейбин энчиге. Коргогондой желдеттер коопту деле нерсе жок ырчы менен элчиге. Желдеттер керек кыргыздын жек көргөн душман жоосуна. Желдеттер керек кыргыздын ой өткөндү козгобурдаган өчөгүшкөндөй доосуна. Кумурскада чаң алып барбайт эки мына байкемдин ботинкасынын боосуна. Акынга желдет керек деп Асылбек ала көрбөң оосуңа. Кереги керек желдеттер Элмирдин элин тосконго тиги филармониянын оосуна. Эл күбөң ой болсун желдетсиз, Элмирбек байкем ырдасаң эргиге ырдын коосуна. Ала-Тооң ичи термелди да, калкым акынды сүйгөн эл келди. Элимдин ичи термелдиң, Элмирди сүйгөн эл келди. Шакирттери чыгышып бүгүн желдет болуп беришти. Ырчы чорчу келишип элимең эрмек болуп беришти. Эми мынаяктан мен да таң калам айтышкан мындай балдарга. Момпосуюн жоготуп кээ бирөө болдуң арманда. Алакан чаап койгула мобу момпосуй соргон балдарга. Агайын кыргыз эл келсе да, баян жар салсак да жарашат. Найзасын булу экөөнүн бүгүн майтарсак да жарашат. Айтыш кылып эл менен бүгүн жайкалсак да жарашат. Элди көнөр баш кылып, Элмирбекти төш кылып, автомат менен күн түнү кайтарсак дагы жарашат. Эмиң акындык кептиң айтканда баяныманы билеби? Айтышканда балдарың элдин сокту жүрөгү. Эң автомат менен кайтартып баян чоңдор эле жүрөбүң эй. Маанисиз сөздүң ырдаган бул майы жок чырак жаккандай. Ал эми маңыздуу сөздүң сүйлөгөн бул марага күлүк чапкандай. Элим баалап турбайбың Элмирбек байкем актаңдай. Жараткан Алла буйруп жалпыңа каалайм жарык нур. Агасын иниң урматтайт бул атадан калган багыт бул. Автомат менен коргойм деп Асылбек делигип таң алып турой. Акындын үнүң эң сонун, автомат үнүн уккандан аябай көңүл калыптыр. Алла. Алла Таалам буйруп, автомат эмес, карачың, ак комуз кармайт колдоруң. Атаным басып чоң жолун, атаным басып ойлорун. Ой, мен гана мына үйлөнгөм, үчөө тең бирдей бойдогум. Элмирди жалгыз коргобой, Асылбек элиңди бүтүн коргогун. Айтыша берсек бу да баян бакылдай берсек чыр чыгат. Айтышып мындан ырдасак, аргендей коз ыр чыгат. Эмиң автоматтың унутуп, байке, ортодо болсун ынтымак, болбосун такыр ыңкылап. Автоматтың унутуп, элим жашасак экен тынчыраак. Шакирттери кайтарсаң, мынаң Элмирдин болду чоң багы. Эми шакирттер келип ырдаса, мына кайтара турган убагы. Элмирбектин душманын майтара турган убагы. Бизге Элмикем өзү кайтартпай, кыргыз элдин баарысын эмкем айтышы менен кайтарат. Болбосо сөздү каймагын камтышы менен кайтарат. Болбосоң, байкем, карачы, ыры менен кайтарат. Акыйкатты көп айтат, сыры менен кайтарат. Болбосоң, Элмирбектей дооң агабыз мынаң обону менен кайтарат. Хамманасты көп айтат, жомогу менен кайтарат. Эми баяным, мына карачы, дагыдан эмнени мынаң ырдайбыз? Болбосо мынаң уш жерде биз дагы тартпайбыз такыр муң кайгы. Мына автоматты кеп кылып, баке, сахнанын экөөбүз булгайлы. Ай, рахмат, акындар, рахмат. Азыр Элмирбек эмнеге бул мурда жакшы обондорду чыгарчу экен, кийинирээк чыгарбайт дебеңиздер, мен бир жаңы ырдап бергени турам. Бул ыр Олжобай Шакирдин сөзүнө таандык. Айтыш коомдук фондунда Олжекем бир топ жыл чогуу иштеп калдык. Анан «Өзүм менен өзүм» деп китеп чыгарды. Китебин биринчи эле ысыгында мага берди. Алып окуп көрсөм, ичинде ушул ыр жүрөт. Анан четине жазып коюптурмун, белги койгон экен, бир куш канат белги. Кийин колума алсам, көрсө ойлосом керек, ушуга бир обон чыкчы урго дегем го. Анан ошондо ушул ырды жаздым, «Билесиңби» деп айтылат ошол ырды. Саргайган күздө сана жок жүздө, телегей тегиз шуруңдай тизме, түбөлүк болуп сезилчү бизге. Телмирип тиктейм, тетиги жаным, сен сүйгөн айдың, ай, мен сүйгөн айды сезим элең, сезерсиң дайым. Сен тарткан кайгы, ал мен тарткан кайгы. Мен сендик элем, кучагым кенен, жүрөгүм тушта жүрөгүң менен. Меники болуп сезилчү денең, кездешкис болуп, ай, узадык эле. Сен өпкөн бойдон. Азыр бир ошол дене. Сен өткөн жолдон, мен өткөн жолдон кездешпейт азыр бир ошол дене. Сен өткөн жолдон, мен өткөн жолдон. Бир чыгарманы аткарып берейин деп жүрөм, ырдайын деп жүрдүм. Себеби бул ырдын чыгыш тарыхына түздөн түз бир катыштыгым. Ушул ыр кандай жаралып атканда мен жанында кошо жүргөн автору бар. Бул ыр мыкты обончу Хабибулла Азиреткуловдун «Коштошуу вальсы» деген ыр. Ушул ырын жаратаарда мен Шаршен театрында иштейм, Чүй областтык театрда иштеп калдым. Ошо 16-17 жашыман эле иштедим ал жерде. Ошондо сөзүн Кыялбек Урманбетов агабыз жазган. Анан бир ушундай өзүнүн жан дүйнөсүн толтурган бир ыр чыгарды. Ал мага ар бир ырдаганда ар башкача кайрыкка салып, жүрөгүнүн ыргагына, туйлашына жараша ырдай берчи. Мен дагы ага кайра кээде ырдап берип койчумун да, комуз менен. Анан бул ырдын чыкканына өзү мына 90-жылдардын баш жагында чыкса дагы көп ырдалбай ушундай жүрдү. Ыр өзү мурда чыккан, бирок кийинирээк ырдалып атат да. Ушу «Коштошуу вальсын» ырдап берейин. Көңүлүм байланабы, көзгө жаш айланабы, колуңду кое бербей, кош дедим кайра дагы, кайра дагы. Толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадың, тупташтай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу, толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадың, таштай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Айтпадым намыс барын, акырын алыстадым, капарга алганың жок, кабыргам кайышканын, кайышканын. Кайгырып шашылбадым, кайткын деп чакырбадың, мончоктой чачылганмын, сен мени жоготтуңбу, толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадың, шурудай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу. Көймөлүп басып араң, күн менен батып барам, күн чыгат кайра кайра, мен чыкпайм, жашып барам, жашып барам. Күй. Үймөлөп шашылбадым, күтчү деп чакырбадың. Жылдыздай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу? Толгонуп шашылбадым, ай токто деп чакырбадың. Топчудай чачылганмын, сен мени жоготтуңбу? Күймөлөп басып барам, күн менен батып барам, күн чыгат кайра, кайра, кайра дагы, мен чыкпайм, жашып барам. Рахмат. Чыгармачылык деген өмүр экөө окшош. Кээде өмүрдү карап көрсөң, ушу бир алаканыңа аяр сузуп алган мүрөктөй сезилет. Салаңан улам чууруган сайын нечен жылдарың, күндөрүң, сааттарың өтө берет экен. Бирок ошол нерседе бир нерсе өчпөс өлбөс бул чыгарма экен. Эмне болсо да ушу элге жан дүйнөбүздө эмне тынчтык бербесе, биз сиздерге ачып алгыбыз келет, төккүбүз келет. Ошон үчүн сиздерге чоң рахмат. Мен азыр баяндай турган ыр «Булбулум» деп аталат. Бул ыр, мен кичине бир токтоло кетейин. Көпчүлүк сурай берет. Бул ырларда каарман болобу, прототип деген болобу, бирөөнү чындап эле сүйүп калып чыгарасыңарбы? А сүйгөн болсоң, эмнеге аны алып алган жоксуң? Жетпей калганча какшаганча алып албайт белең дешет. Бирок ыр, чыгарма, буну өзү айтып түшүндүрүп туруш керек. Аны туура түшүнүү менен кабыл алыш керек. Махабат, булбул, сүйүү үчөө эгиздей, бир үчем эгиздей сезилет да мага. Ошондой болуп, бул ырдын баягы кыялы, тексти биринчи жаралды. Кийин обон чыгардым. Көп учурда обону менен сөзү чогуу чыгат ырдын. Бирок ушу «Булбулумдун» биринчи мен сөзүн жазгам. Анан биринчи ушу Сыймык Бейшекеев досума көргөзгөм, мынандай ыр жаздым, кайрмасы да бар. Ушуга бир обон чыгарып көрчү десем, «Булбулум, булбулум, ай болуккан кургурум, ай бул убактының баспай, жаңылмаштай ыр экен, буга обон чыкпайт» деди. Анда болуп турду, ошо менен жүрөм. Анан кийин бир жай толуп турган кезде, ушу кандай десем, булбул өзү азыраак убакыт сайрайт, бирок ошончо жашоосун берет да. Май айынын болуп толуп турган убагында бир ушу тоо тарапка чыгып, ошондо баягы текстке биринчи обон чыгып, анан өзүнчө ырдап жүрө бериптирмин. Бирок аны эл обон деп тар чөйрөдө билсе керек. Бир күнү бир Рахматулла деген байкем менен кошуна жашачумун. Актер өзү, билесиздер. Эй, бир сонун ырың бар сенин, башкы ырың койчу, чымчыгым чымчыгым ай беле, ушуну ырдап берсең деп. Анан жок, ал «Булбулум» деп, анан кийин ошону менен тагыраак чыгарганга аракет кылдык. Нотасын түшүргүбүз келди дегендей. Азыр ушул ырды аткарып берүү үчүн алдыңыздарга, эми бул ырды көп аткаруучу аткарды. Мен баардыгы өзүнүн бири-бирине окшобогон кайталангыс бир боекторун кошконда, мен ошон үчүн бул ырды ырдагандардын баарына өзүнчө мамиле берем. Азыр ушу «Булбулумду» ырдоо үчүн алдыңыздарга Кундуз Таштаналиева карындашымды, Токтобек Асаналиев чакырайын деп турам. Ар кечте, ар таңда боздоп сайрап, азгырып сезимди козгоп сайрап. Бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алма бакты болжоп сайрап. Ал бактан адашып көгүм калган, арышактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издегени үрүлү таңда. Бул кечте үнүң баспай, булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай. Жаңшайсың жаш булбулу токтобогон, эй, жашоодо жан жок, эй, бозтобогон. Жашыймын көп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыкаң, эй, окшобогон. Сайрашым өткөндүк эске салып, санар каймал күндөр четте калып, булуган булбулдай сени жоктоп, буйруксуз сүйүмдү жектеп алып. Баспай булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай. Бул кечте үнүң баспай, булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай. Булбулум булуккан кургурум ай. Азгырып сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алма бакты болжоп сайрап. Ал бактан адашып көгүм калган, аршактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издеген үрүлү таңда. Жаңшайсың жаш булбул токтобогон, жашоодо жан жок, эй, бозтобогон. Жашыймын көп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыккаң, эй, окшобогон. Сайрашым өткөндү эске салып, санар каймал күндөр четте калып, булган булбулдай сени жоктоп, буйруксуз. Сайрап азгырып, сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө. Биз жүрчүң алма бакты болжоп сайрап, албактан адашып күйгүм калган, аршактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганды, ашыгын издеген үрүлү таңдан. Булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай, ай, булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай, ай, булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай, булбулум, булуккан кургурум. Дал ушул обондон кийин мен аябай көпкө тыным кылдым. Көпкө болгону ушул, бул 98-жылдарда толук чыгып бүткөн болсо, ошону менен 10 жыл обон чыккан жок, 10 жыл жүрдүм. Анан мени Залкар обончу агам Түгөлбай Казаков айтып калчу: «Бул сенин жалкоолугуң эле болуш керек», — деп. Ошол киши туп туура айтат, жалкоолугум болуш керек. Бирок антейин десең, кээде андай дагы эмес, жан алекет түшсөң деле эч нерсе чыгара албаган учурлар болот. Ошон үчүн эми бу да Кудайдан буйрулган, элдин деминен жаралган нерсе, чыгарма болот экен. Ошентип 10 жылдан кийин анан баягы өзүң бир топ өзгөрөсүң киши. Айрыкча жаштыктын 10 жылы бул оңой эмес. «Арузатым» деген обону чыгардым. Муну жакшы билесиздер. Анан сурашат, мунун тарыхы кандай, башкасы кандай деп. Менимче, мындай ой жүгүртүп, акыл эси бүтүн кишиге ырдын өзүндө деле айтылып турат болуш керек. Ошол ырды азыр ата Аскат Мусабеков деген иним ырдап чыгат го дейм. Арузатым ай, чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегиңде жүргөн экен катылып, ай, качанкы бир мен жоготкон асманым. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбастан кеткенче, карындашым, кагылайын, кагылайын мага бир жолу. Бир уу жылан тойлоп өтүп сүйүүмөн, бир заматта ойрон болгон дүнүйөм. Өзүң менен айыкчудай сезилип, ай, өзүм билбейм неге мынча сүйүнөм. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрыл. Карындашым, кагылайын, кагылайын мага бир жолу. Каалагандай калчадым, акын калсаң алып бүтчү чарчадым. Жаштык узап кете электе бир жолу, эй, жашоо берчи жашылымдай арчаным. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп. Арман болуп дүнүйөм айланганча сүйүлөп, арузатым айланайын, айланайын мага бир жолу. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайрадан бир төгүлөйүн ыр болуп. Кайран жаштык өткөнчө кайрылбастан кеткенче, карындашым, кагылайын, кагылайын мага бир жолу. Арузатым айланайын, айланайын мага бир жолу. Халкымдын келсем алдынан эң жооптуң убакыт, ар бир алакан чаап жаткандар дагы да таланттар ырдап берсе деп таасынын уламдой суранып тургандыгына кубанам. Халкыбыз көңүл акынга бургандыгына кубанам. Жүрөгүбүз эгиздеп болгондугуна кубанам. Ак тилиңер бүгүнкү толгонуна кубанам. Анткениң ошо кезинде тең ашыкенбизди жетелеп, эстекенбизди бөпөлөп, ошондон бери карата ойдогуну ырдайбыз. Аяң артыбыздан далай бир акындар чыксаң экен деп, алдыгаң озуп жетем деп, аракет кылып тепеңдеп жүргөн кездин унутпайм. Андан бери дагы да жылдардан жылдар уланып, өзүңүздөрдүн кашыңда өзгөчө ырдап берсек деп, баарыбыздын көңүлдөн бактаалайын көрсөк деп, элдин ошол демине эрип ырдап кетсек деп, көңүлдөгү көп сөздү төгүп ырдап кетсек деп, мына курбуларым келишкен, замандаштар келишкен, мунун баркын айтып туралы, улуудан калган ушундай наркын айтып туралы. Эл болсоң ошоң эл болот, эли бар жердин дайыма ушундай күндүн дагы да уланганын каалайлы. Ар бир үйдөн ылайым жамандык деген болбосун, жашоону Теңирди колдосун, тетириң иштер болбосун, Теңирим өзү колдосун. Ак тилек болсун, ой болсун, алдыңардан ылайым куттуу ушу сахнада нечен ирет той болсун. Мына жорголор турат артымда, жолунан такыр адашпай салганын тилеп кетели, калың элдин аларга жардамын тилеп кетели, эң негизгисин акындын ардагын тилеп кетели. Анткени аргыдым далай жүгүрдүм, жайнадым кээде күбүлдүм, жолдоштор көбүн көтөрдү жонум аңарткан жүгүмдүм. Ошондуктан туугандар ак тилек болсун дайыма. Мынаң аксакалдар баары бар, аксакалдуу элдердин ар убакта багы бар. Ушул жерден олтурган улуу кичүү баарыңар өзүңөрдү көргөнгө өзгөчө айтар табы бар. Жакшылык болсун жанашып бүгүн мында карасам, Катарлаш чыккан мен менен акындар келди мамында, кашымда турат карачы баатырлар келди мамында. Ушул аксакалдардан бата алып, алдыгаң өсүп жетеле, эл болсун дайым жетеге. Буйруса, биздин кыргыз эл ай ошо жылдызга жетип өсөлө. Талант деген ушундай, ал болот элдин эркеси. Эмгегинин артынан тердесин эрдин чекеси. Кана эмесе калайык, алаканды чабалык, кут болсун дейли эмесе Элмирбектин 20 жылдык кечеси. Кайран акын, кадырыңды ким билет? Кайра сени айтышабы жинди деп. Бир үчүн бир өмүрүң сарптайсың, бир окурман табасың же таппайсың. Бакытыңды ырдан издеп келесиң, бакыт ырда эмесин кеч сезесиң. Элмирбек Иманалиев. Атаң көрү шаар деген шаар экен да. Шаардын чоңу болбойт эй, тар экен да. Түк бири-бирин тааныбас адамдарың түр түшкүлө деп курган жай экен да. Салам айтсаң улууга ким элең дейт, сакалдуусу деле бир жан экен да. Эки Волга айдаган шаарлыгыңдан эшек минген айылдык бай экен да. Элмирбек Иманалиев. Эмес, урматтуу коноктор, сиздер Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, ар өнөргө чап салган, ар өнөрдөн такшалган, далысы жерге тиелек, жыгылуу эмне билелек, акын, манасчы, актер, обончу Элмирбек Иманалиевдин 20 жылдык чыгармачылык кечесине күбө болдуңуздар. Кол чабуулар менен алакан жайып батаңыздарды берип, баталуу баланын багытын улаңыздар, урматтуу калайык. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.